Мадумаров, Мадумаров, кайра эле Мадумаров, я кайра эле Мадумаров, бүт жери Мадумаров. А Мадумаровду вот так выкиньте, все, вот так. Бул деген Кыргызстандан чыккынчысы керек болсо. Бир ай мурун эле Турсанбаевди жамандап жатты эле деп, ошону элге кененирээк түшүндүрөсүзбү? Жамандаган эмесмин. Аркыран ким сатты эле? Ким ратификация берди эле? Мен бердим беле? Сыймык мырза, сиздин оюңузчачы, Мадумаровдун ошол сиз айтып аткан Акранга ратификацияны жасап бергени чын болсо, анда бул бүтүн Кыргызстанды лидерлик кылууга укуктуубу? Каркыра боюнча сөз болгон жок. Кайсы партиядасың сен, жода? Мадумаров, мисалы, биз кошулушубуз үчүн Каркырага жооп бериш керек. Каркырага ратификацияны ошо кылган, мен кылган эмесмин, бул сиз кылган эмес. Бакиев сатам дегенде, бул Жогорку Кеңеште туруп болбойт, депутаттар мындай өткөрбөйбүз деп койсо, өтпөй калат эле да. Анан эле жерин саткан кишилер менен эле артынан чуркап жүрө бересиңерби? Бүтүн кыргызстандыктар барбы? Бар! Бүтүн кыргызстандыктар барбы? Бар! Жер деген жер да, бул деген көл, Кыргызстандын кыркырасы эмне деген жер? Ошону сатып ийген кишинин артынан чуркап жүрө бересиңерби? Мадумаровго кандай карайсыңар? Мадумаровго эч кандай карабайм. А жакшы деле көрбөйм ал кишини. Эмне гана болуп иштеген жок Мадумаров. Жооп берсин, Каркыраны алып келсин, анан шайлайбыз баарыбыз. Мадумаров, Мадумаров. Эмне балекет бекен Мадумаров?